love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Ассаламу алейкум, урматтуу Элдик каналынын көрүүчүлөрү! Мына биз азыркы учурда Кара Суу базарына келдик, достор. Бул чыгарылышта өзүңүздөр байкагандай, ушундай детский электромобилдердин баасыны сонун кылып сиздерге чалдырып бермекчибиз. Албетте, бизге жардам берген мына Нурик агабыз ушул электромобилдерди сатат экен. Достор, адресин кыска айта кетейин. Бул Кара Суу базары, Омот базарында, оптом жагы, уже өзүңүздөр дагы билип калдыңыздар окшойт. Нулевой проход менен өйдөгө чыкканыңыздарда бул жерде детский электромобиль же болбосо «Панда» деп немеси дагы илинип турат экен. Ушул жерге келип туруп соода кылсаңыздар болот, достор. Видеонун башында айта кетели, сиздерде доставка жагы бар, э? Доставка бар. Кыргызстандын баардык жагына жеткизип бересиздер. Любой жагына барасыз. Онлайн заказ кылышса болот, э? 100%. 100% болот. Сапаты жагынан гарантия бар. Гарантия бар. Сервисный обслуживание бар. Болду анда, сиздин электромобилдерди көргөзө берели, э. Бул мотоциклдар эң качественный, жакшы экен. Гелевый дөңгөлөк, эки мотор, Bluetooth, AUX, полный бар, мягкий сиденья менен, чоң аккумулятор. Могу машинада кандай аккумулятор турган болсо, ушуда дагы ошол турат, баары бар. Баасы канча? Мунун баасы 14 000 сом. 14 000 сом. Заряд канча кармайт? Тынбай айдаса, 2-3 саат кармайт, а так кечке чейин ойноп атат балдар, чалып айтып атышат. Эми бир заряд толтуруп койсоң, кечке эле тынбай оюн 2 саат ойнобойт да, бир өчүрөт, бир жандырат, ошентип бир күнгө жетет экен да, значит? Бир күнгө жетет экен, кечке чейин. Вес канча жашка чейин бул? Вес 45 килограмм. 45 килограммга чейин, э? Жакшы. Булчу? Бул баги, Bluetooth, AUX, гелевый дөңгөлөк, тоже 4 ВД. Мунун баасы 17 000 сом. Так, 17 000 сом, достор. Фарлары жанат экен, арткы фарлары жанат. Бул жерлери дагы жанат окшойт, а? Жок, алар жанбайт. Булар жөн эле обманка экен, а? Мягкий сиденье. Кожаный, кожзамдан жасалган сиденьялары мягкий экен, ооба. 4 ВД дегенде чындап эле 4 ВД булар? Ооба, төртөө тең тартат. Төрт жагы тартат, э? Азыр аягында бирөөсүн айдап көрсөтөбүз го, 4 ВД тандайсыздар. Акырына чейин көрүңүздөр, достор. Бир машинасын айдап көргөзөбүз. Мунун баасын канча дедик? 17 000 сом. 17 000 сом, э? Жакшы, бул эми оптом розница алам деген болсо дагы эле ушундай эле баадабы? Ооба, розница азыр 17 000 болот. А если оптом ала турган болсо, 500 сом айырма ойнойт да. Хорошо. Бул дагы вообще сонун машина экен, э? Чоң экен, э? 66, качествосу аябай сонун ушунуку. Вообще интернеттен таап жиберип атышат, ушуну алып келип бергиле деп. Алып келдик. Бул дагы 120 килограмм. 120 килограммга чейин. Отуруп да көрсөңүздөр болот, өзүңүздөр айдап. Фарлары жанат экен, 4 ВД, музыкалары бар, эшиктери как положено ачылат экен, э, эки жака мындай болуп, э? Музыкасы бар, кожаный немеси, сиденьялары. Так, анан кийин булардычы? Ох. Анан буларды мисалы видеонун башында сурай кетейин. Балким, көрүүчүлөрдөн менин балам буну башкара албайт деши мүмкүн. Буларды канча, үч түрдүү башкарса болот, э, билишимче. Ооба. Кааласа, машинанын өзүндө отуруп, өзүнүн тормоз, газы менен. Бар. Же болбосо пульт менен. Пульт менен. Анан кийин же телефонго приложение установка кылып, э? Болот. Баардыгында ошондой үч түр менен башкарса болот, э? Ооба. Мунун баасы канча? Мунун баасы 28 000 сом. 28 000 сом, достор. Эки киши көтөрөт экен. Вообще сонун экен, э, ушул, э? Мүмкүнчүлүк болсо. Дөңгөлөктөр гелевый, мягкий. Булар эми неме да, желденбейт туурабы? Ооба, желденбейт, жел чыгып, сынып калбайт. Баягындай болбойт, сынбайт, э? Жакшы. Так, бунубузду көргөзөйлү. Бул 588дин лакированный цвети. Бул 28 000 сом, 1000 сом кымбат болуп калат көк цветинен. А бул габарити кичине чоңураак, тоже ошондой. Бирок бирдей эле болуп калат. Болуп келгенде широкийрээк да бул кичине. Бул да дерзкий көрүнөт экен, э? Эмнелери жанабы же жанбайбы? Жок, жанбайт. Фаралары жанат экен, цвет эмнери мындай дагы. Лакированный, жалтырак цвет да, бул машинный краска. Баягы күйүп, оңуп кетпейт, а, Оңуп свет, а? кетпейт. Жок. Күнгө. Доставка жагы бар, үйдөн отуруп заказ кылсаңыздар болот экен, э? Кыргызстандын Анда кайсыл жагында туруп? Чалышса, ассортимент магазин ичине батпаган дагы көп. Где-то бир 15 чакты машина бар складда. Азыр биз ушул жерде ассортименттерди көргөзөбүз, достор. Анан мындан башка дагы витринада жок дагы Жок, сизде бир бар 15-20 экен, түр бар. Демек, WhatsApp'ыңызга чалып, Ооба, полный жазып, бизге каталогду мындай жиберип барбы турам. деген болсо, Ооба, бар, э? Так, андан 80 түр машина бар. 80 түрдүү машина бар экен. Дагы кайсысын көргөзөбүз? Булар канча? Булар 10 000 сомдон. Булар 10 000 сом. Бул эми кичинекей, 2 жаштарга окшойт, э? Ооба, 2 ВД, чоң аккумулятор. Бул деле качество сонун да, анча мынчаныкынын. Белый, красный цветтери бар. Баарынын цветтери бар, каалаган цвети бар. А, баардыгынын Ак, түстөрү кара. бар, э? Полный баарынын цветтери бар. Бул Мерседес экен да. Канча дедиңиз баасын? 10 000 сом. Бул 10 000 сом экен, достор. Түшүп беребиз дагы. Түшүп бересиздер, э? Акыркы баалар эмес. Так, булчу? Бул 10 500 сом. 2 ВД. 10 500 сом экен, достор. Мына көрүнүшү. Бунун деле дөңгөлөгү гелевый, э? Гелевый дөңгөлөгү. Чоң аккумулятор. Чоң Полный аккумулятор. Музыка полный бар. Музыка бар жогу бар экен. Менимче, ушул бүт эле машиналарыңызда неме окшойт, э? Стандартный баягы 4 ВД, фарлары Гелевый жана дөңгөлөк, ооба. Гелевый дөңгөлөк, сапаты жагынан, э? Ооба. Так, мынабы Toyotачы? Бул Toyotалар 15 000 сомдон. 15 000 сом. Бул дагы эле ошондой эле кожзам. Ооба. Буга бир бала отурат экен да, э? Эки киши батпай калат окшойт. Ооба, 1 жаштан 5 жашка чейин батат да. 1 жаштан 5 жашка чейинки. Мына Lexus канча? 570. Lexus баасы 27 000 сом, дагы түшүп беребиз. 27 000 сом. Ар кандай Гелевый дөңгөлөк, качествосы эң жакшылар ушулар. Түстөрү бар, башка түстөрүнөн, э? Черный, мокрый асфальт, белый цвет бар. Так, карасы, мокрый асфальт, анан ушул ак түстөгүсү бар экен, э? Мына геликчи? Ал гелик 1 жаштан 4 жашка чейин. 1 жаштан 4 жашка чейин. 4 ВД, чоң аккумулятор менен. Баарын алганга жараша ошондой кылып алдырып атабыз да. Баасы канча? Анын баасы 14 500 сом. 14 500 сом экен. Так, эми буларга келели. Что-то ушуларыңыз мынау детский го, э, вообще чоң, э? Сашын өтө сонун көрүнөт экен, э? Мына светтери дагы, фараларын жангандарыны, дөңгөлөктөрү да чоң го, э, бул, э? Ооба. Баягы мужской чоң, взрослый спортивный машинада экен да бул, э? Бул эмне дөңгөлөгү? Запаскасы. Запаскасы менен Ооба. бересиздерби? Бир запаска ушул Запаска. жерде турабы, э? Ооба. Жок, анысы кирет. Анан чоң аккумулятор артына мачтикин деле салып койсо болот. Аккумуляторуна буларга. Могуларга, артыңызда кызылдарга. Матиздин аккумуляторун салып койсо болот. Канча убакыт кармайт? Кечке чейин ойноткондор айтат, кечке чейин 1-2 күнгө жетип атат дейт да. Э, вообще сонун экен, э? Платалары чоң. Баасы канча бунун? Мунун баасы 30 000 сом. 30 000 сом экен, э? Башкалардан эми 2-3 миң айырма экен буга чейин көргөзгөндөрдө, бирок стоит экен, э? Азыр самый дорогой могу болуп атат да. Азыр мунусун көрсөтөбүз алып чыгып. Так, бунун баасы? Мунун баасы 18 500 сом. Бул 18 500 сом экен, достор. Тоже четыре ВД. Акыркы баа эмес, канча кылып бересиз, э? Ушуну. Боло турган Кичине жер созолашып коеюнчу көрүүчүлөр үчүн. 17ге берер. 17ге берип бересиз, э? Өзгө 16 500дөн келет. Доставка отдельный төлөшөт, э, мисалы региондордон, э? Ооба, эми ошо 500 000 сом кошуп калсам, 500үн доставкага кошуп берип коем да. Хорошо. 17 000 сомго берет экен, достор, ушуну. Көрдүңүздөр, э? Анан дагы могусу бар. Наркы ичиндеги азыр белый цвети бар болчу, бул жерде турат эле. Ушунун красный, белый, анан көк цвети бар. Ошолордун да качествосу аябай сонун экен. Ушул экөөнүкү. Bluetooth, AUX, 4 ВД. Могу сапаты немеси жакшы да булардынчы, материалы жакшы. Э, AUX дейсизби? AUX дагы барбы, э, буларда? AUX, флешка. Бардыгында Bluetooth, AUX бар. Мен маани бербепмин. USB такса болот экен, AUX такса болот экен. Бул жерде эмне, зарядник окшойт, э, ушул жерден, э? Флешка коесуң. Ооба, флешка полный бар. Азыр Bluetooth'тан неме музыка коюп койсоңуздар деле болот. Вообще сонун. Булчу? Мунун музыка койгон тат окшойсуз, э? Через Bluetooth, э? Ооба. Звук. Ал уже звук болуп кете берет. Түшүнүктүү. Так, бунусучу, бул канча турат баасы? Мунун баасы 25 000 сом. Бул дагы эле ошондой эле. Ооба, бул чоң. Эки кишилик экен, эки кичинекей бала отуруп айдаса болот экен, э? Канча жашка чейин бул? 7 жашар, кечээ 6 жашар бала, биринчи класска кирген балага алып беришти да кечээ күнү. Батат экен смело. Амортизаторлору кандай түзүлгөн булардын? Бул ошо ичинде неме бар. Бунуку задний амортизаторлор иштейт. Кадимкидей эле чытыры чоң машинаны эле кичинетип койгондой экен да, электромобилде бар жогу бар экен да. Только эле игрушечный да. Булчу, бул канча сом? Бул 27 000 сом. 27 000 сом. Бунун кандай айырмачылыгы бар? Бул да 4В да, чоң да. Bluetooth, AUX, USB, буда да полный бар. Баарыныкына чаптадык да, бүт машинага болушунча чаптайбыз да. Эмне болсо ошонун баарын чаптайбыз. Нурик, анан даже кондиционери бар өзүндө. Эмени сурап коеюн. Жана сурадымбы, сурабадымбы? Булардын бузулуп калган болсо, эми бузулушу мүмкүн да булар деле. Бүт запчасть в наличии артыңызда бар. Алып көрсөтсөңүз болот. Запчасттар баары бар сиздерде. Мисалы, булардын нелери өлөт көбүнчө? Пульт, плата, нар жакта аккумуляторлору, зарядкалары, нар жакта моторлору турат. Мисалы, бузулуп калган болсо, бардык запчасттары бар сиздерде. Ооба. Өзүңүздөр оңдоп бересиздер. Бизден алган машинанын полный запчасттарын алып койгонбуз. Демек, бузулуп калган болсо, оңдойм, кандай кылам деп ойлонбойт экенсиздер. Ооба, сервисный обслуживание да ошо запчастын акчасын берет, биз коюп беребиз. Бесплатно неме кылбайбыз. Лишний кереги жок. Даже если запчасти бизден арзан таба турган болсо, акчасын, разницасын кайтарып беребиз. Хорошо. Так, бунун баасы канча? Анын баасы 18 000 сом. Ал лицензионный модель, мягкий сиденье, трехтактный ремень, отключать алат, 4ВД келүүдөн чоң. 18 000 сом экен, достор. Булчу? Бул 19 000 сом. Бул 19 000 сом экен. Бул дагы эле ошондой эле. Буга дагы эки кичинекей бала батат экен. Бул Мерседескечи? Бул 18 600. Бул 18 600 экен, достор. Андан кийинкиси? Бул экөө бир. Просто азыр черныйын алып кетти эле, красный алам деп, а черныйын алып кетти, красный жакпай калды. Бул дагы эле ушул экөө бир эле экен, а? Ооба. Бул Lexus'tu айттык. Бул мотоциклдериңизди айта кетели. Ооба. Мотоциклдер да ассортимент келет. Биринчиси канча бул? Ал биринчиси 13 000 сом. Бул 13 000. 12 000 сом. Бул 12 000 сом. Түшүп берем. 11 000 сом. Бул 11 000 сом экен. Эки кичинекей бала батат окшойт, э, булар? Ооба. Так, булчу? 11 000 сом. Бул 11 000 сом экен. 10 000 сом даже. 10 000 сом экен. 10 000 сом, 11 000 сом. 11 000. 13 000 сом. Булар 3 дөңгөлөктүү экен, э? Значит, кулап калат, балам жыгылат, андай мындай деп ойлонбойт экенсиз. Бул эки кичинекейлер канча? Бүгүн число канчасы? Бүгүн майдын 4-5 болуп калдыбы? Майдын 20сына чейин азыр акция болуп атат. 5990 сомдон берип атабыз полный. Акция экен, достор, уктуңуздар, э, ушуларга. Жашка чейин. 5000 канча дейсиз? 5900 сом. 5900 сом экен, достор. Акция экен. Бир гана элдик каналдын көрүүчүлөрүнө, э? Түз эле келе берет экенсиздер. Так, бул жактарыңызды айттык, э? Көргөздүкпү? Бул өйдөдөгүлөрдү. Бул канча? Бул 15 000 сом. Лакированный цвет, гелевый дөңгөлөк, мягкий. Полный бар. Мына моолар жакшы сапат менен келип атат аябай. Ушулар жакшы, багилер бийигирээк. Бул дерзкий көрүнөт экен, э? Ооба, BMW. Баарын цветтер бар. Монда зеленый цвет бар, красный цвет, белый цвет бар. Бул канча баасы? Булардын баасы 15 000 сомдон. Бул 15 000 сом. Экөө окшош эле экен, э? Ак түсү, анан кийин мына ушундай түсүндө турат экен. Так, буларды айттык, э, баасын, э? Булар канча? Булар 15 000 сомдон. Булар 15 000 сом экен, достор. Бул бир бала батат экен, э? Бир бала отуруп айдаса болот. Көп жылдан бери сатабыз ушуну да. Ушуну, э? Мындайча айтканда, проверенный временем, э? Ооба. Ким көргөн болсо да мурдатан бери бар да ушу базарларда. Мына кийип деп чото мага да тааныштай көрүнүп атат. Бунун баасы канча? Анын баасы 17 700 сом. 17 700 сом экен, достор. Булчу Шэн Йо Бэй дейт, э? 16 500 сомдон багилер чоң. 16 500 сом экен. Булчу, бул экөө окшош эле экен, э? Кара ак түсүндө экен. Анан ана көк машина сонун ошо кичинекей. Эң качественный неме, коробкасы дагы. Бул канча? Бунун баасы 14 000 сом. Качествосу вообще сонун. Качествосу жакшы окшойт, кичинекей болгону менен че то баасы дагы Интернеттен кичинекей көрүп эмес тоже экен. алдык да, ошо мактаганы. Хорошо, эми мынаңызды да көргөзөлүчү, ушул че то калды, айдап көргөзбөйлүбү бирөөнү көрүүчүлөргө, а? Өзү бул Нурик агаларда, достор, эң күчтүү менмин деген машинасы ушул экен. Айдап көргөзөйлү Жок, дедик мындай сиздерге. Качество да жакшы. Качествода 30 35 миңден өтө качестводагылар да бар. 50 миң, 60, 70 миңге чейин бар. Бирок булар эң жакшы сапаттагылар. Эң жакшы сапаттагылар, э? Ох, о, ничего себе. Мына астынан көргөздүңбү? Мына нерден түшкөнүн. Кана, задний бериңчи. Кана? Ничего себе, вообще го бул. Ооба. Эй. Болду, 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 көрдүк, ишендик, ишендик деп эле. Күчтүү экен, күчтүү экен, действительно. Аккумуляторлары канча убакка чейин жетет бул электро немелердин, машиналардын? Кечке чейин ойносо болот да балачы. А Жок, неме, срок годности дейм. А, срок годности обычный машинада эле 1 жыл, 1,5 жыл. 1 жыл, 1,5 жылга жетет, анан отурат, алмаштырыш керек болот, э? Жылына бир жолу алмаштырыш керек болуп калат, по-любому. Канча турат аккумуляторлары? Аккумуляторлар, если бизден алган болсо, арзаныраак болот, чем башкалардан караганда. Оптовый баада эле беребиз. Оптовый баада. А если бизден эмес болсо, эми разница Так, болот да. эгерде машинаны сиздерден алган болсо, анан аккумуляторун алмаштырам деген болсо, арзаныраак болот. Ооба, бүт запчасть. Эгерде электромашина сизден албай, бирок аккумуляторун сизден алам деген болсо, алар үчүн баасы башкачараак болот, э? Всё, түшүнүктүү. Ошол эми сиздерден так, достор, булар Нурик агалардын Бишкекте филиалы бар. Ошто. Ош шаарында дагы, Кара Сууда дагы филиалдарыңыздар бар, э? Бар. Ошол эми сиздерге колдон келишинче көргөзүп, мен суроолорду бергенге аракет кылдым. Кээ бирки суралбай калган немелер болгон болсо, Нуриктин өзүнүн телефон номерин чыгарып коебуз. Ошол жака байланышып сүйлөшөсүздөр. Дагы сатып алуу жолдорун дагы кеңири мындай маалымат аласыздар. Видеого сөзсүз түрдө лайкты басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Кийинки видеолордо Кара Суудан кандай видеолорду тартайлы сиздер үчүн. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө.